Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Ахиллес деген, достор, ушул кулун сатууга чыгып атат, беш кашка жаныбар. Машалла, достор, сонун тай. Азыр Өмүкеден маалыматты алып берейин. Өмүке, тай каяктан келген негизи? Тай Ростовдон келген, Ростовдон. Ростовдон келгенби? Канча болду келгенине? Келгенине бир ай өтүп калды. Бир ай өтүп калды, э? Тайдын буту, колу, ден соолугу сонунбу? Таза. Бар жогу жакшы, э? Айыптар жок буттарында, э? Буттарын көрсөтүп кое берейинчи, э? Айыбы жок. Достор, буттарын көрүп койгулачы жакшылап. Буттары таптаза экен. Бастырыңчы нары. Машалла, узунураак жетелей бериң, жетелең, жаныбар. Ахиллес жаныбар, жакшы тай экен. Жаныбар, жаныбар, этият бол, муста, ой, секин кулатасың. Тарт бери жака. Өмүкө, эми Ахиллестин баасын айтың. Баасы 165 000, кеми бар. 165 000, кеми бар, э? Мына, достор, таза дыйкандан чыгып атат тай. Энчик алган экен, эми бир аз тыйын тыпыр керек экен. Ушу Ахиллес деген кулун сатууга коюптур, достор. Достор, мына Ахиллестин баасын уктуңар. 160 000 дедизби? 165 000, кеми бар, э? Доставкалар любой жака. Доставкаларды бүт жака кылып берем дейт. 165 000, кеми бар экен, достор. Номерин калтырып коем, достор, байланышка чыга бересиңер. Тай жакса. Достор, Аксыда турат тай, турган жери. Анда эмесе номерлерге байланышка чыга бересиңер.